Кимди кааласа, ошону шайласын, маселе жок. Ушундай указание болгон, билесиз, эжеке. Так, кандай кылабыз, эжеке? Мына менин паспортум. Так, карамай жок. Мындай таза шайлоо мурда эч кандай болуп көргөн эмес. Шайлоочуларды машинеге алып келип салып, могу кандидатка бересиң деп, машинанын ичине подкуп кылып, сатып алып, андай маселе болбош керек. Таза шайлоо болсун. А то эгер силер азыр биз чуркай баштасак, эл угат да: мынакей, мэр баш болуп эмеге чуркап атып, өзүнүн кандидаттарына, мынакей, мэри чуркап атат, гороно чуркап атат, аркы деген өтө төмөн маселе болот. Ошон үчүн таза, прозрачный болсун деп аларга бир дагы жолуккан жокмун, бир дагы жолуккан жокмун. Ошодон буюрса, шайлообуз жакшы өтсүн. Мен ойлойм, ушул элдин өзүнүн каалоосу, элдин өзүнүн тандоосу. Кайсы инсанды, кайсы кандидатты тандаса, алардын өз эрки. Буюрса, ошол депутат болуп ким барып Жогорку Кеңеш иштеп калса, биз баардык депутаттар менен иштөөгө даярбыз.